Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eң birinci Allah'ın atı menen merimdүү, ырайымдуу бүткүл аламды жараткан падыша чыныгы зат Allah'ın atı menen баштайбыз. Жана Allah'ın salamı Пайгамбарыбыз Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah'ın salamı жана тынчтыгы болгон болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, Allah subhanahu wa ta'ala өтө көп пайгамбарларды бул дүйнөгө жөнөткөн. Бардыгынын максаты Аллага чакыруу, дин жеткирүү эле. Ар бир пайгамбардын жашоосуна дин жетип калсын, ар бир инсандын, ар бир адамдын үй бүлөсүнүн жашоосу оңолсун жана ар бир үйгө дин келсин. Ушул максатта ар бир инсан Аллах Тааланы тааныш үчүн Аллах субханаху ва таала пайгамбарларды жөнөттү. Пайгамбарларды жөнөтүп, Куран китеп түшүрүп, ошол Куран китептин ичинде бүт пайгамбарларды Аллах субханаху ва таала окуяларын айтып берген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн окуяларын ичинен эң жакшы окуя Юсуф алейхиссаламдын окуясын айтты. Жана ошондой эле Анбия деген атайын пайгамбарлар деген сүрө дагы бар. Ал жерде бүт пайгамбарлардын окуяларын Аллах субханаху ва таала айтат. Жана ошондой эле алардын ичинен Закария алейхиссалам. Закария пайгамбар тууралуу Аллах Таала Куранда көп жерде айтат. Анбия сүрөсүндө айтат, Мариям сүрөсүндө айтат. Ал эми Мариям сүрөсүндө башында эле Закария алейхиссалам тууралуу сөз келет. Ошондуктан бүгүн сиздерге Закария пайгамбар тууралуу Мариям сүрөсүндө Аллах субханаху ва таала эмнени айткан. Жана ошондой эле Аллах субханаху ва таала Закария алейхиссаламга кандай өзүнүн ырайымын көрсөткөн. Ошол тууралуу кеп калабыз. Аллах субханаху ва таала менен бизге бардыгыбызга укканга дагы ким кулак төшөп уккан болсо, ким чын ыхлас менен жүрөгү менен берилип уккан болсо, жана ошондой эле чын ыхлас менен мага дагы сиздерге дагы айтканы, сиздерди укканы Аллах субханаху ва таала мүмкүнчүлүк, тауфик берген болсун. Аллах субханаху ва таала Куран-ы Керимде Мариям сүрөсүндө айтат: Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Каф ха я айн сод деп баштайт. Албетте бунун маанисин Алла гана билет. Алладан башка эч ким билбейт. Себеби инсан ойлойт, мен бардык нерсени билем, бардык нерсени мен көрүп турам, көргөн нерсемди мен өзүм кыла алам, колумдан келет дейт. Туура. Аллах субханаху ва таала инсанга ушунчалык жөндөм берген. Инсан өзү кылам деген нерсесин кылат. Ошон жолу инсанда жөндөм бар. Бирок Алла өзү гана билип, башка эч ким билбеген нерселер дагы бар. Аллах субханаху менен бизди жаратты жана өзүнүн инсандын алсыздыгын билдирип коюп атат. Ушул жерде эле биринчи аятта караң, каф ха я айн сод. Бунун маанисин ким билет? Бунун маанисин эч ким билбейт. Инсан бул жерде алсыз. Бунун маанисин Алла гана билет. Алла гана билет. Себеби Алла ушундай мээримдүү, өтө кудуреттүү, бардык данышман, чыныгы илим бул Алланыкы. Аллах субханаху таала экинчи айтат: Зикру рахмати раббика абдаху Закария. Бунун мааниси Аллах субханаху таала өзүнүн пендеси Закария пайгамбарга өзүнүн мээримдүүлүгү, өзүнүн ырайымы тууралуу эскерме дейт. Аллах субханаху таала өзүнүн пайгамбары Закария пайгамбарга кандай ырайым көрсөттү? Закария алейхиссаламдын баласы жок болчу. Алладан кандай бала сурады? Аллах субханаху таала ошол баланы Закария пайгамбарга кантип берди? Закария пайгамбардын аялы эч кандай жөндөмү жок эле бала төрөгөнгө. Айызы дагы келбейт болчу, жашы улгайган кемпир болчу, бирок бала төрөдү кантип? Алла кантип өзүнүн кудуреттүүлүгүнү көрсөттү. Ошол туурасында Аллах Таала ошол жерде өзүнүн мээрими, өзүнүн ырайымы Закария пайгамбарга кандай болду? Ошону эскерме катары Аллах субханаху таала айтып атат. Экинчи аятта айтат: Изнада раббаху нидаан хофия. Ошол учурда Закария пайгамбар өзүнүн Роббисиге купуя түрдө жашыруун Аллах Таалага жалынып жалбарды. Аллах Таалага айтты. Ошол учурда Закария пайгамбар айткан эле: Я Робби, я Робби, я Робби деп, эй Аллахым, эй Роббим деп кайра айтты. Алла жооп берди: Лаббайк, о Закария, эмне дейсиң? Ошол учурда жалбарып Аллах Тааладан бир нерсени сурады эле. Ошол учурда Закария пайгамбар Алладан бала сурагысы келген. Аллах Таала дубаларды кабыл кылуучу зат. Бир жолу Мариям энебиз Аллах субханаху таала ага өзгөчө рызкыларды берип турган эле.
Закария алейхиссалам бир жолу караса, Марьям энесин алдыда ушундай бышкан курумалар турат, мөмө жемиштер турат, рызкылар келип турат. Кайдан келди? Келип сурайт Закария алейхиссалам: "Ey Марьям, кайдан булар сенин алдыңда жеп жатасың?" Айтат: "Алладан келди." Алла ошол жерде жок жерден берип жаткан эле. Ошондо Закария алейхиссалам ойлонуп, Алла субхана ва таала ушундай дуаларды кабыл кылуучу зат болсо, мен дагы Алладан туура жашым картайып калган болсо дагы, мүмкүнчүлүк жок болсо дагы балалуу болгонго мен Алладан сураймын, Алла берет деп туруп, Алладан жашыруун түрдө "Эй Аллахым, я Роббим, я Алла" деп Аллага кайра жалынып жалбарып сурап аткан эле. Аллах Таала кийинки аятта айтат: "Кала Робби инни ваханал азму минни ваштаала русу шайба." Эй Аллахым, менден менин сөөктөрүм бошоду дейт. Чачтарым агарды, мен картайдым деген сөз. Закария пайгамбар Аллага кайрып айтып атат, биринчи өзүнүн алсыздыгын айтып атат. Дуа кылыштан мурда: "Эй Аллах, мага бала бер" дебестен: "Эй Алла, менин сөөктөрүм бошоп, менин чачтарым агарып, мен картайып калдым" деп өзүнүн алсыздыгын айтып атат. Себеби көпчүлүк алымдар айтат, кайсы бир адам дуа кылыштан мурда эгерде өзүнүн алсыздыгын айта турган болсо, бул дуа кабыл болгонго жакыныраак дейт да. Кабыл болгонго жакыныраак. Себеби дуа кылып жатканда өзүңдүн күнөөңдү мойнуңа ала турган болсоң, өзүңдүн алсыздыгыңды айта турган болсоң, Аллага жагат. Күнөөңдү мойнуңа алсаң, шайтанга жакпайт. Күнөөнү мойнуңа алып атат депчи, Аллага жагат. Күнөөңдү мойнуңа ал: "Эй Алла, мен шундаймын, сен билесиң. Мен шундай жаман адаммын. Шундай жаман иштерди кылам. Мен күнөөкөрмүн. Шундай адаммын, эй Алла. Ошондой болсо дагы сен дуаларды кабыл кылып жатсың. Мен дуамды кабыл кыл" деп өзүнүн алсыздыгын айтыш керек. Бул жерде Закария пайгамбар айтып атат: "Эй Алла, мен картайдым" дейт. Чачтарым агарды, сөөктөрүм менден бошоду дейт да. Мисалы бир үй же здания болгон болсо, түркүктөр эгер бош болуп алсырап калса, демек ал үйдүн өзү алсырап бошоп калды деген сөз. Ошондой эле инсандын бүткүл денесинин түркүктөрү сөөк дей турган болсок, инсандын сөөктөрү бошоп алсырап калган болсо, демек бүткүл дене алсырап бошоп калды. Закария пайгамбар айтат: "Эй Алла, чачтарым агарып картайдым мен. Валам акун би дуаика робби шакия." Ошентсе дагы, эй Алла, мен сага дуа кылып жатканда эч качан буга чейин бактысыз болгон эмесмин дейт да. Ал дегени сен бергенсиң дейт. Сага канча дуа кылып жалынып жалбарып сенден сурадым, сен мага берип келгенсиң, эй Алла. Ошондой эле мен сенен дагы сураймын деп Аллах Тааладан сурап жатат. Кийинки аятты караң. Ва инни хифтул мавалия ми вараи ва канат имраати акирун фахабли мин ладунка валия. Ушул аятта бала сурады: "Эй Аллахым, мен дейт өзүмдөн кийинки келе турган жакындарымдан коркомун" дейт. Жакындарым деген бул жерде мавали дегени өзүнүн абасынын балдары болчу. Өзүнүн абасынын балдары. Ошолордон корком. Корком дегени өзүдөн кийин пайгамбарчылык кеткенден кийин ошону улай турган, илимди дагы улай турган, туура жолду дагы улантып элге дин жайылтып кете ала турган ушундай адамдар жок болуп калуусунан коркуп Алладан бала сураган. Алладан бала сураганы өзүдөн кийинки байлыкты мурас катары өзүнүн баласына таштап кетүү үчүн эмес эле. Себеби пайгамбарлар мурас калтырбайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Биз мурас калтырбайбыз" дейт. "Ва таракна садака." Бунун мааниси пайгамбарыбыз айтат: "Биз таштап келген нерсе бул садака" дейт. Биз кайсыл нерсени таштап кеттик, ал садака болуп кете берет дейт. Бул жерде Закария пайгамбар өзүнүн байлыгын баласына мураскор катары таштап кетиш үчүн Алладан бала сураган жок. Бул жерде өзүдөн кийин илимди улай турган, пайгамбарчылыкты улаш үчүн өзүдөн кийин пайгамбар сурап атат. Бала сурап атат. Бул жерде ошон үчүн эч ким ушундай кээ бир адамдар ушундай түшүнөт. Закария пайгамбар өзүдөн кийинкиге бала сурап атканы байлыгын мураскор катары мурасына ташташ үчүн сурап атат деп кээ бирлер ушинтип ойлошот. Албетте бул ой туура эмес, жаңылыштык. Ошон үчүн бул жерде Аллах субхана ва таала Куранда айтып атканда Закария алейхиссалам айтат: "Менин аялым төрөбөс болсо, сен эми өзүңдүн жаныңдан мага бир бала бер" дейт. Анткени мен өзүмдүн балам болсо жакшы, эгерде мен өзүмдөн кийинки авамдын балдары келүүсүнөн корком, булар илимди дагы туура жолго улай албай калуусунан корком деген маани. Буга дагы бир аят далил кийинки аятта да билинип жатат ачык эле. Демек бала сураганы байлыгын мурас катары калтырыш үчүн эмес экендигине далил катары кийинки аятта келет.
Yarithuni ve yarithu min ali Yaquba vec'alhu rabbi radiyya. Ал бала мага дагы мураскор болсун, жана Якуб урпактарына дагы мураскор боло турган бала бергин, жана сен аны өзүңдүн ыраазылыгыңа бөлө дейт. Ушул аятта карасаңыз, мейли мага мураскор болсун, жана Якуб урпактарына мураскор боло турган деп айтып атат. Эгерде чында байлыгын мураскор катары таштап кетиш максат болгондо, ошол нерсе мурат максат болгондо, анда Якуб урпактарына Яхя пайгамбар кантип мураскор байлыгына мураскор болот? Бола албайт. Анткени Якуб урпактарынын өзүнүн жакындары бар, өзүнүн балдары бар, байлыгына мураскор боло турган. А мурас илиминин эрежеси боюнча байлык өзүнүн жакындарыга таратылат, берилет. А Яхя пайгамбар Якуб урпактарынан алыс. Алыстагы адам жакындагы өзүнүн жакындарынан дагы алыс болуп туруп байлыгына мураскор болуш, бул мурас илимине каршы, эрежесине каршы келет. Ушул жерден эле билинет, Якуб урпактарына мураскор болсун дегени, демек аларга дагы илимди тарата турган, туура жолду дагы өздөштүрүп кете ала турган, Аллах Тааладан бала сурап жаткан үчүр. Аллах Таала ушул аяттарда Закария алейхиссаламдын кандай ырайым кылып, ушул жерде азыр кийинки аяттарда баланы кантип берип койгондугуну Аллах Таала айтып атат. Аллах субхана жооп кылып айтат. Закария пайгамбар сурады, Алла бала бер деди. Алла жооп кылып айтып атат. Я Закария, инна нубашширука би гуламин исмуху Яхя, лам надж'аллаху мин qaблу самия. Закария дейт. Биз сага уулду болушуң менен сүйүнчүлөйбүз дейт. Алла өзүнүн тарабынан ат коюп туруп айтат, анын аты Яхя болот дейт. Biz murda andayat menen eç kimde atagan emesbiz Yahya dep. Allah şunu aytat. Demek Allah özü taraftan at koyup aytып atat, bunun atı Yahya bolot, biz saga sүйүнчү болсун, уулду болосун, балалы болосун дейт. Көрдүңүзбү? Allah кандай дуаларды кабыл кылып атат. İnsanın көз карашында, insanın түшүнүгүндө мүмкүн эмес болгон нерселер бар. Allah'ın алдында ал нерсе мүмкүн, эгерде инсан чын ихлас менен, жүрөгү менен берилип, эгер Алладан сурай турган болсо, сенин алдыңда мүмкүн эмес нерселер дагы мүмкүн болуп кала берет. Болгону чын жүрөктөн инсан Алланы табыш керек, Алланы тааныш керек, Алладан коркуш керек. Билесизби, эң жакшы адам ким? Дүйнө боюнча Аллага эң жакын адам ким? Алланын алдында урматтуу адам, Алланын алдында сыйлуу адам ким? Алла айтат: "Иннама акрамакум индаллахи аткакум." Алланын алдында силердин эң сыйлуу урматтууңар кимиңер канча таква болсо, ошол эң жакшы адам, эң сыйлуу урматтуу адам дейт. Демек инсан канчалык таква болгон сайын Аллага жакындайт. Таква дегени Алладан коркуш керек. Алла кайсы нерседен тыйды? Арам деп. Харам деп айтып атат, пайгамбарыбыз айтып атат, бул нерсе халал, бул нерсе адал деп. Демек ар бир инсан билет. Азыр жакшы эле Кыргызстанда бүт билип калды. Адал, арамды бүт эле билебиз. Демек арамдан тыйыл, адал нерсени аткар, Алладан корк. Арам нерсени кылып атканда Алладан корк. Зына кылганга нафси буйруп атат, зына кыл дейт. Алладан корк, арам нерсе. Алла көрүп турат, билип турат деп корк, мына ушул таквачылык. Көзүңдү сакта арам нерседен. Алла айтат: момундар, көзүңөрдү ылдый кыла, көзүңөрдү сактагыла. Вот Алладан корк, таква бол. Таквачылык Аллага жагат. Алла дуаларды ушундай кабыл кылат. Ушул жерде Алла кандай кабыл кылып атат? Ошон үчүн уламалар ушундай бир жакшы сөз айткан да. Ушундай бир сөз айтат. Бунун мааниси ушунчалык терең, ушундай көңүл буруп, угуп, кулакка ушундай бир жакшы кулак сыра кылып тагып ала турган, жаттап ала турган сөз. Айтат: кайсыл нерсени жогото турган болсоң дейт да. Кайсыл нерсени жогото турган болсоң, анын ордун толтура турган башка нерсе бар дейт да. Башка нерсе анын ордун толтурат дейт. Лайса лиллахи ин фаракат мин айвас. Эгерде Алланы жогото турган болсоң, бунун ордуну башка эч бир нерсе толтура албайт дейт. Башка ар бир нерсе бар. Жоготтуңбу, акчаң жокпу, акча табылат. Бир нерсең жоголду, ордуну башка нерсе толтурат. Алланы жоготкон болсоң, бардык нерсени жоготтуң, анын ордуну башка эч ким толтурбайт. Мен важадаллах важада куллашей. Ким Алланы тапса, бардык нерсени тапты. Ин факадаллах факада куллашей. Ким Алланы жогото турган болсо, бардык нерсени жоготту.
Себеби бардык мал мүлктүн ээси чыныгы падыша Алла, бардык нерсе Алланыкы. Эми ким Алланы тапса бардык нерсени тапкан болот. Ошон үчүн урматтуу мусулман туугандар, бардыгыбыз аракет кылайлы, Алланы тааныйлы, Аллах Таалага аракет кылып жакындайлы. Закария пайгамбар Аллах Таалага канчалык жакын эле, канчалык дуа кылып Алладан сурап атат. Qala rabbi anna yakuni li ghulam wa kanat imraati aqiran wa qad balaghtu min al-kibri atiyya. Айтат Закария пайгамбар, "Ey Аллахым, кантип мага бала болсун" дейт да. Кандайча мага бала болсун дейт. Менин аялым төрөбөс болсо, айыз келбей калган эле, улгайып калган эле. Андай жөндөм жок эле бала төрөй турган. Бирок Алла эмне деп атат? Сүйүнчүлүп айтып атат. Уулдуу болушуң менен депчи. Закария самат, "Я Алла, кандайча мен уулдуу болом? Аялым төрөбөс болсо, мен өтө карып калган болсом" дейт да. Эми Аллах Таала жооп катары айтат. Qala kazalik. Мына ушундай боло берет дейт. Алла ушундай. Qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qabl wa lam taku shay'a. Алла айтат, сенин Роббиң айтып атат, бул мага жеңил дейт да. Аллага жеңил эле. Бул мага жеңил эле дейт. Жана айтат, "Ey Закария, мен сени жаратыштан мурда сен эч нерсе эмес элең го" дейт да. "Валам таку шай'a", сен эч нерсе эмес элең, мен сени жараттым го дейт. Эми баланы бериш не болуп калыптыр да. Аллага жеңил. Алла айтат, "Ху алейя хайин", мага жеңил эле дейт. Демек Алла ошондой кудуреттүү зат. Бул урматтуу мусулман туугандар, бул жөн эле окуя эмес. Бул окуядан инсан Аллага жакындаш керек. Ушул аяттарды окуп, инсан жүрөгүндө Аллага болгон ашыктык, махаббат сезимди өзүнүн жүрөгүнө алып келиш керек. Менин Роббим, менин Аллахым ушундай кудуреттүү зат экен. Ушул жерде Закария пайгамбарга дуа кылса бала берип атат. Картайып калса дагы берип атат. Алла ушундай кудуреттүү экен деп инсан эмне кылыш керек? Жүрөгүнө Аллага болгон сүйүү жайгашыш керек. Аллага жакындаш керек. Курандын ар бир аяты инсанды Аллага жакындатат. Аллага жакындатат. Эми кийинки аятта Аллах субханаху таала айтып атат Куранда. Qala rabbi ij'alli aya. Закария пайгамбар айтты, "Ey Аллахым, мага бир эми белги бер" дейт. Мен кантип уулдуу боломун? Мен уулдуу болушум бир белги бер дейт. Алла айтат, "Аятука алла тукаллиман наса саласа лаялин савия". 3 түн сүйлөй албай каласың дейт да. Сенин белгиң 3 түн сүйлөй албай каласың, бирок ден соолугу жакшы ошол учурда. Бүт баары жайында эле. Бирок Аллах Таала эмне кылат? Айтып атат, сүйлөй албай каласың дейт. Өзүңдөн өзүң сүйлөй албай каласың 3 түн бою. Ошондо демек билгин бул сага белги, аялы ошол учурда боюнда болуп калган болот. Демек ушунан билсе болот, качан боюнда болду, ал өзүнөн өзү сүйлөй албай калат. Алла ушундай өзүнүн эмесини, мужизасын көрсөтүп атат. Бул дүйнөдө да кээ бир адамдар бар, сүйлөгөндө кекештенип сүйлөйт. Бир нерсени айтканда айта албайт. Bir söz айтыш үчүн ушундай бир кыйналып 20-30 секундда кыйналып, анан айтат дагы, качан Куран окуганы келгенде эле эч бир такалбастан "Алхамдулиллахи роббил аламин ар-рахманир рахим" деп такалбай айта берет. Аллах Таала мужизасы. Алла бере берет өзү каалаган инсанга. Бул жерде Закария пайгамбар адамдар менен сүйлөшүүдөн тыйылган эле. Сүйлөйүн десе сүйлөй албайт эле, бирок зикир кылганда зикир кыла берет эле. Куран өзүн Торат китебин окуйт эле, Торат китебин окуганда окуп кете берет эле. Намаз окуй берет эле. Ахиреттик нерселерге келгенде оозу сүйлөй берет эле. Торат окуй берет эле, намаз окуй берет эле, зикир кыла берет эле. Качан адам менен сүйлөшөйүн дегенде, дүйнөлүк нерсеге келгенде эле сүйлөй албай калган. 3 түн. Аллах Таала өзү айтып атат, сүйлөй албай каласың деп. Сенин белгиң ушул деди. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Ошол учурда Закария пайгамбар өзүнүн коомуга чыкты, михраптан чыгып туруп, аларга эртелик кеч Аллах Тааланы аруулаганга, эртелик кеч Аллах Таалага таспих айткыла деп ишара кылып айтты. Сүйлөй албайт эле. Балким жазып айтты, балким көрсөтүп айтты. Бул учурда Закария пайгамбар ишара кылып колу менен бер кел деп, бер кет деп эле ушундай ишара кылып эле калган. Сүйлөй албай калган 3 түн. Аллах субханаху ва таала
ошол учурда Яхья пайгамбарды, Закария пайгамбардын дуасын кабыл кылып, Яхья пайгамбарды берди. Яхья пайгамбарды кандай кичинелиги деле Аллах субханаху ва тааля кандай данышманчылык берип койгондугун Аллах таала кийинки аятта айтып атат. Я Яхья хузил китаба бикува ва атайнахул хукма собия. Ey Яхья дейт, китепти бекем карма дейт да. Китепти бекем кармаган, ошол учурда Торат китеп окулат эле. Жана биз ага дейт, Яхьяга кичинекей кезинде эле данышмандыкты берип койгонбуз дейт. Караң, Алла кандай зат. Кичинелигинде эле данышмандык берип койгонбуз. Яхья пайгамбар төрөлөт, төрөлгөндөн кийин кичинелигинде эле балдар менен ойноп жүргөн учурда эле балдар жүргүлө ойнойбуз деп айтканда Яхья пайгамбар кандай жооп берген? Айткан, эмне биз ойнош үчүн жаралганбызбы деп айтат эле дейт да. Жүр ойнойбуз Яхья, жүр дейт, кичинекей кез. Бирок жообуну караң, биз эмне ойнош үчүн жаралганбызбы дейт. Кантип айтып атат бул сөздү? Алла бул жерде айтып атат, биз анын жаштыгында кичинекей кезинде эле данышмандыкты берип койгонбуз дейт. Ва хананан мин ладунна ва заката ва кана тaqiyya. Биз өзүбүз тараптан жумшак жүрөктүүлүк бердик дейт Яхья пайгамбарга. Ва заката, жана тазалык бердик, жана ал өзү дагы таква болчу дейт да. Охо, Яхья пайгамбар ушунчалык Алладан коркуп ыйлайт эле, тирүүндө эле кабыр окшотуп жерди казып туруп, астына түшүп туруп, ушунчалык Аллах тааланы эстеп, ыйлайт эле таква болгон. Жана Яхья алейхиссалам ушунчалык өзүнүн нафсисини башкара билген пайгамбар болгон. Үйлөнгөн эмес. Бардык пайгамбарлар үйлөнгөн болсо, Иса пайгамбар менен Яхья пайгамбар үйлөнгөн эмес. Яхья пайгамбар ушунчалык хасур дейт, өзүнүн күчү, өзүнүн нафсисин өзүнүн күчү менен бекем кармап, ар кандай арам нерселерден тыйылып, керек болсо өзүнүн бардык жанын Алла үчүн берип ибадат менен өткөзгөн. Керек болсо үйлөнгөн дагы эмес. А бирок үйлөнүш бул пайгамбарлардын сүннөтү. Пайгамбар салам айтат: "Никах сүннати", никах бул менин сүннөтүм. Ким андан баш тарта турган болсо, ал менден эмес дейт. Бирок Яхья пайгамбар бул өзүнүн өзгөчөлүгү. Аллах Таалага ушундай жөндөмдүүлүк берген эле. Ва баррон би валидейхи ва лам якун жаббарон асия. Жана өзүнүн ата энесиге жакшылык кылуучулардан кылдык дейт. Өзүнүн ата энесиге Яхья пайгамбар жакшылык кылат эле. Жана Аллах субханаху таала Куранда айтат: "Ва лам якун жаббарон асия", баш ийбөөчү эмес эле, күнөөкөр эмес эле дейт. "Ва саламун алейхи яума улида", туулган, төрөлгөн күнү ага саламатчылык болсун, төрөлгөн күнү тынчтык болсун. "Ва яума ямут", өлгөн күнү дагы, "Ва яума юб'асу хайя", керек болсо кайра кыямат күнү тирилген күнү дагы Яхья пайгамбарга Алланын тынчтыгы, саламы болсун дейт. Ушул аятта Аллах Таала менен бизге ушунча аятта Закария пайгамбар тууралуу Аллах Тааланын дуасын кандай кабыл кылды, ошонун бардыгын айтып атат. Ар бир инсан Куран окуганда кулак төшөп, Аллах субханаху таала мени көрүп турат, билип турат. Алла мени угуп турат деп ар бир окуган Куран аятынын маанисиге ой жүгүртө турган болсо, ушунчалык жүрөгү Аллага болгон сүйүү менен, ашыктык менен мас боло баштайт. Ар бир инсан Аллах Тааланы сүйөт, Аллага жакындайт. Себеби Куран Алланын аяттары Аллага жакындатат. Караң, ал ушул жерде Закария пайгамбардын Аллах Таала дуасын кандай кабыл кылып койду. Алла ушундай дуаларды кабыл кылуучу зат. Баязат Бастами рахматуллахи айтат: "Махаббат деген эмне? Сүйүү деген эмне?" десе, ошол жерде айтат: "Истиклалул касир мин нафсик" дейт. "Ва истиксарул qalil мин хабибик". Мунун мааниси, өзүң тараптан канча көп нерсе кеткен болсо, ошону аз деп түшүн дейт. Алла тараптан аз нерсе келген болсо, ошону көп деп түшүн. Мына ушул махаббат, сүйүү дейт. Көп ибадат кылдың, көп нерсе кылдың, көп зикир кылдың, Алла үчүн көп садака бердиң. Бирок ошону аз деп түшүн. Алла, мен эч нерсе кыла алган жокмун. Мен эч нерсе кыла алган жокмун деп аз деп түшүн. Сүйүүнүн адеби ушул, сүйүүнүн белгиси ушул дейт. Өзүң көп нерсе кылдың, аз деп түшүн. Алла сага аз эле нерсе берди да. Алла сага аз эле нерсе берди, сен көп деп түшүн. Алла, мага көп бердиң депчи. Шүгүр кылдың да, Алла ошого шүгүр. Алла мага берген нерсеге мен шүгүр кылам, Алла мага көп берди деп түшүнсөң, мына ошол сүйүүнүн белгиси.
Allah subhanasi menен bizge kança nemat berdi, qarang. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Эгерде Allah берген жакшылык нематтарды эгерде санасаңар, эсебине жетпейсиңер дейт. Башка аятта айтат: "Кул мата'ад дуnya qalil." Айт дейт, дүйнөнүн жыргалчылыгы аз эле дейт. Алла өзү айтып атат: "Канча немат бердим, канчалаган жакшылык бердим, санагылачы, санап бүтө албайсыңар" дейт. Башка аятта карасаңыз, ошончо көп бир нерсе берсе дагы, дүйнөдө бардык берген жыргалчылык аз эле дейт. Аз эле дейт. Алла көп берген нерсесини ме дейт? Аз эле дейт да. Сен өзүнүн пенделеси менен биз аз эле нерсе кыла турган болсок, Алла көп кылды дейт да. Караңчы канчалык сүйүү махабат менен Аллах Таала менен бизди жакшы көрөт. Айтат: "Вазакирин Аллаха касира." Алланы көп эстеүүчүлөр, көп зикир кылуучулар дейт. Менен биз аз эле зикир кылабыз. Алланы көп зикир кылдым деп, көп зикир кылган адам айтат: "Мен өтө аз зикир кылдым" дейт да. Өтө аз зикир кылдым дейт. Чындыгында өтө аз зикир кылдык. Алла айтат: "Алланы көп зикир кылуучулар" дейт. Көрдүңүзбү? Алла канча кадырдан зат, Алла канчалык сизге кылган ишиңизди Алла баалайт. Ким кыпынчалык жакшы иш кылса дагы Алла сыйлыгын соон берет. Ошого урматтуу мусулман бир туугандар, ушул окуядан биз эмне сабак алсак болот, эмне жыйынтык алсак болот? Жыйынтыктап айтып кете турган болсок, ушул окуяда Закария пайгамбар өзүнө уул сурады, Аллах субханаху таала уулду берди, дуасына кабыл кылды. Керек болсо Закария пайгамбар картайып калган эле, жана ошонун аялы дагы жөндөмдүүлүк жок эле, айызы келбей калган учур эле, кемпир болчу, эч кандай жөндөмдүүлүк жок болчу төрөгөнгө, Алла ошентсе дагы Аллага бул жеңил эле деп туруп Алла берип койду. Демек бул жыйынтык катары сабак алсак болот. Менин Роббим ушундай экен. Мен Роббим бардык нерсеге кудуреттүү экен деп, биз Аллах Таалага дагы жүрөктөр от болуп, жанып, Аллага болгон ашыктык дагы жанданып күчөйүш керек. Күчөйүш керек. Жана ошондой эле биринчи аятта Аллах Таала Каф айын сот дегенде эле Алладан башка эч ким билбеген нерсе дагы Кур'ан-ы Керимде бар. Кур'анда ушунчалык мужизалар, ушунчалык нурлар бар. Ушунчалык Аллах Таала нурларды, кереметтерди, мужизаларды Кур'анга Аллах Таала ичиге сактап бекитип койгон. Ким ашыктык көз менен карай турган болсо, ким Аллага жакындап карай турган болсо, Алла ар бир инсанга өзүнүн жөндөмүгө жараша ошол сырларды, нурларды ача берет. Анан дагы акыркы жыйынтык сөз, Аллах Таала канча пайгамбарларды Кур'анда айткан болсо, зикир кылып, окуяларын баяндаган болсо, ошонун ичинен Закария пайгамбар, башка канча Нух пайгамбардын окуясы келет, Нух деген сүрөө бар, Юсуф пайгамбардын окуясы келет, Юсуф деген сүрөө бар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын окуясы келет, Мухаммед деген сүрөө бар. Бүт сүрөө пайгамбарларды окуясын айтканда, бардык пайгамбарлардын максаты бир эле. Кайсы десе, ар бир инсанды Алла менен чогуу ортодо байланыш куруу, ар бир инсанды Аллах Тааланы тааныштыруу, Аллага чакыруу. Ошондуктан сиз менен биздин баардыгыбыздын бир эле максатыбыз бар. Эч качан максатты унутпайлы. Биздин максат бул дүйнөгө келиш, Аллах Тааланы жакындан таанып кетиш керек. Шарият сиз менен бизге жол, ошол жолдо жүрүш керек, ошол жолдо жүрүп Аллах Таалага жетиш керек. Аллага жакындап жетиш керек. Жол жок болсо жүрүү мүмкүн эмес, жүрүү жок болсо жетүү мүмкүн эмес. Ошондуктан шарият сиз менен бизге Аллах Таала берди, пайгамбар салам көрсөтүп берди. Ошол шарият менен жүрөйлү, ошол жолдо жүрүп амал кылып жашайлы, жана Аллах Таалага жакындап, Алланы көрүп тургандай даражага жетейли. Аллах субханаху ва таала сиз менен бизге бардык жогоруда айтылган аяттарга дагы, жана ортодо айтылган пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистерге дагы бардыгыбызга амал кылганга мүмкүнчүлүк, тауфик берген болсун. Жана Аллах Таала сиз менен биздин бардыгыбыздан ыраазы болгон болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.